Саламатсыңарбы, балдар! Ноокат районуна караштуу Төрөбай Бекиев атындагы орто мектебинин кыргыз тили жана адабият мугалими Тургунбаева Максуда силер менен. Бүгүн өтүүчү сабак: туура жазууга үйрөнөбүз. Кана анда, балдар, туура жазууга көңүл бөлөбүз. Сабактын максаты: туура жазууга үйрөнөбүз, өз оюн ишенимдүү билдирүүгө тарбияланабыз, эмоциялык табитти ойготуу менен эркин ой жүгүртүүсүн өнүктүрөбүз. Маанайыңар кандай? Анда мен Чыңгыз Айтматовдун керезин айтуу менен сабакты баштагым келип турат. О, пенделер, көзүң ачып карачы, алыс эмес тал бешиктен жер бешиктин арасы. Көз ирмемде мындай кыска өмүрдө бири бириңе ачык болуп карачы. Анда эмесе, балдар, сабакты баштаардын алдында алтын эрежеге көңүлүбүздү бурабыз. Колубузду тез тезден самындап жууп турабыз, үйдөн чыкпайбыз, онлайн сабактарга активдүү катышабыз, тапшырмаларды өз убагында аткарабыз. Азаматсыңар, балдар! Анда, балдар, сабагыбызды баштадык. Туура жазылган сөздөрдү тапкыла. Мен сөздөрдү айтам, өзүңөргө белги коесуңар. Бул жактан мен туура жоопту жөнөтөмүн, өзүңөрдүн упайыңарды эсептеп турасыңар. Дирижер, дирижер. Кана, балдар, ойлонгулачы. Туура жообунун тушуна жылдызча белгисин коем. Таптыңарбы? Азаматсыңар! Снаряд, снаряд. Ойлонобуз. Туура жооп: снаряд. Майор, майор. Көрдүңөр, балдар? Туура жооп: майор. Ё жазып албагыла көбүнчө. Шоколад, шоколад. Туура жооп: шоколад. Көрдүңөрбү? Д тамга тдай угулат, бирок алдындагы үндүү тамга жумшартып жиберип, шоколад болуп жазылат. Эч нерсе, эч нерсе. Бирге жазылабы, бөлөк жазылабы? Булар кош сөздөр, кошмок сөздөр. Кош сөздөргө сызыкча кетет, кошмок сөздөргө сызыкча кетпейт, балдар. Анда туура жообу: эч нерсе, бөлөк жазылат. Көз айнек, көз айнек. Көз айнек бөлөк жазылат. Боё, боё. Йодтошкон сөздөрдө келет көбүнчө, йодтошкон тамгаларды өткөндө. Кана, балдар, боё. Туура жообу: боё. Азаматсыңар! Колгап, колкап. Туура жообу: колкап. Кийет, кийет, кийет. Туура жообу: кийет. Азаматсыңар, баракелде! Коюңуз, коюңуз. Туура жообу: коюңуз. Чоң эле адамдар да адашып кетишет, балдар, ошон үчүн жакшы көңүл бөлгүлө, туура сөздөрдү көрүп, көзүңөрдү каныктыргыла. Баракелде, азаматсыңар, балдар! Мына тапшырма. Ушул 10 сөздү катыштырып, сүйлөм түзөбүз. Анда кийинки кезек: ким көп сөз табат? Сөзсүз үчүнчү тамга р тамгасынан болуу шарт. Анда баштадык, жаза баштайбыз. Азаматсыңар! Анда кийинки кезек: кайсы сандар жашырылган? Мен жакшынакай текстте сандарды жашырып койгом, аларды таап, жазып. Дептериңерге телефондон тартып, менин өздүк баракчама жөнөтүп коесуңар. Анда мен бүгүн сабакта үйрөндүм, кызыктуу болду, оор болду. Үч суроого чакан, кыска нуска жооп жазып, өздүк баракчама жөнөтүп коесуңар. Анда саламатта калгыла, менин алтындарым.